Мына балага подписка болуңдар, өзүбүздүн бала. Өтө сонун программалар чыгарат. Болду. Мынакей, достор, лайктан басыңыздар, каналга катталыңыздар. Рубль көтөрүлдү, дагы көтөрүлгөн курсту көрсөтөмүн. Ассаламу алейкум, биздин YouTube көрүүчүлөр, Так маалымат каналыбыздын катталуучулары, амансыздарбы? Баарыңыздарга ноокаттан салам айтабыз. Бүгүн 2024 жылдын 17, буюрса, май күнү болуп калды. Апта күнгө бүгүн жума. Баарыңыздардын ыйык жумаңыздар маарек болсун. Достор, мына курсту караңыздарчы. Рубль боюнча айта кетейин, 0,965 болуп калды. Машалла, өтө сонун жаңылык. Азия банкта доллар 88,20, евро 95,30. Сонун жаңылык. Бул сонун жаңылыкка сөзсүз түрдө лайктан басып, каналга катталыш керек. Акча алмаштыруучу жерди көрсөтө турган болсом, доллар, достор, доллар 88,50, рубль болсо 0,96. Караңыздарчы, өтө сонун. Обменниктер дагы жакшы курстарды коет. Эми болсо бул жактан коммерциялык Кыргызстан банкты көрсөтөйүн, а, достор. Мына караңыздар. Бул жакта доллар 88,15, евро 95,00, рубль болсо 0,96 тыйын. Дос Кредо банкта болсо рубль 0,96,5. Доллар 88,20, евро 95,40. Көрдүңүздөр, достор, өтө сонун жаңылык. Бул жаңылыкка, жогоруда айткандай, биздин каналга катталып коюңуздар. Буюрса, сиздерге мына ушундай так күнүмдүк валюта курс бааларды билип берип турабыз. Ассалому алейкум, жалпы пейили кенен Ноокат шаарынын тургундары жана меймандары жана ошондой эле айымдар жана мырзалар! Эгерде сиздерге сапаттуу бут кийимдер керек боло турган болсо, мен сиздерди ушул жерге сунуштаймын. Караңыздар, бул жер, өзүңүздөр көрдүңүздөр, Ноокат шаарындагы Береке Гранд соода борборунун подвалында. Бул жерде өзүңүздөргө ылайык баардык размердеги бут кийимдерди алып кетсеңиздер болот. Жаш балдарга дагы, чоңдорго дагы баардык бут кийимдер бар, баардык размерлер бар. Анан дагы эгерде ушул жерге биздин атыбыздан, Аалам кабар каналынын атынан же болбосо биздин ушул Так маалымат каналынын атынан келсеңиздер, сиздерге арзандатуу болот, достор. Андыктан ушул жерге келиңиздер. Жалпы эле айымдар жана мырзалар, баарыңыздарды ушул жерге сунуштаймын. Мыкты деңгээлдеги сапаттуу бут кийимдер бар.